философ Людвиг Витгенштейн айткандай, дүйнөнүн онтологиялык түзүлүшү менен тилдин грамматикалык структурасы окшош. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул конкреттүү бир элдин тили, ал элдин маданиятын, дүйнөгө болгон көз карашын, менталитетин чагылдыргандай эле ар бир адам үчүн дагы чоң мааниге экендигин билдирет. Себеби адамдар дүйнөнү тил аркылуу таанып, тил аркылуу башкалар менен мамиле курат. Мына ошол өңүттөн алганыбызда кыргыз тилинин мамлекеттик тил макамын алышына 30 жыл болушу, бул ар бир кыргыз үчүн, ошондой эле жалпы кыргыз эли үчүн чоң мааниге ээ бир окуя деп эсептейбиз.